15 апрелде 2016 жылдан бери өткөрүлүп келе жаткан Ысык Көл 2021 эл аралык көргөзмө жарманкеге 100 ашык компания, турагенттиктердин өкүлдөрү, туризм тармагындагы адистер, чет өлкөлүк инвесторлор, туристтик индустриянын эксперттери, эс алуучу жайлардын, конок үйлөрдүн жана жалпы эле өлкөдөгү туристтик маанайга салым кошуп келе жаткандардын баары бир аянтчага чогулду. Кереметтүү Ысык Көл жээгинде Чолпон Ата шаарында жайгашкан Рухордо маданий этнокомплексинин аймагында Мен көчмөн мүн аталышындагы Кыргызстан туризмдин өлкөсү урааны менен Ысык Көл 2021 көргөзмө жарманкеси старт алды. Анда атайын келген коноктор үчүн даярдалган кыргыз өндүрүүчүлөрү өздөрүнүн продукцияларын тааныштырып жатат. Өзүңүздөр билгендей, республикада табигый мүмкүнчүлүктөр өтө көп. Бирок азыркы учурда четтен келген туристтерди кабыл алуу үчүн атайын конок үйлөрүн, ошондой эле туристтик компаниялардагы өнүгүү жолунда десек болот. Алардын бири катары Кыргызстан туризм компаниясы. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Сиздер туристтерди кабыл алууда эмнеге өзгөчө көңүл бурасыздар? Өлкөгө келген туристтерге көбүнчө эмнени сунуштайсыздар? Aha, biz özümüz negizi Kırgızdan aybay jaratılışı bay koz ölkü olgonduktan biz oşo jaratılışıbızdı tanıştırganga hareket kılabız. Биздин мейман достугубузду да көргөзгөнгө hareket кылабыз. Эң негизгиси ошондой эле биз деген Кыргызстандагы ошол жаңы өнүгүп келе жаткан аймактык дагы туризмди өнүктүрүү боюнча чоң азыр чоң иштерди, окутууларды жүргүзөбүз. Турк компанияларга, туристтерге жана туризмге кызыккандарга жол картасын түзүп берүү үчүн уюштурулган масштабтуу жарманка кенин уюштуруучулар катары өкмөттүн Ысык Көл облусундагы өкүлү, туризм департаменти жана Кыргызстан курорттор ассоциациясы. Булардын эң негизги максаты чет өлкөлүк жана жергиликтүү адистердин башын бир аянтчага бириктирип, өлкөдөгү туристтик потенциалды жогорулатуу жана өркүндөтүү. Кыргызстандын булуңгурусунан бардык жеринен ошол компаниялар келишти. Бул жерде көрүштү. Бири бирин көрүшүп, азыркы учурда эми контракттарды түзүшүп, анан келген коноктордун бардыгына турларды көрсөтүп аткан учуру. Кыргызстанга кайсы жерге барса болот, эмне кылса болот. Андан тышкары эл аралык дагы компаниялар келген. Өзбекстандан, Россиядан, Казакстандан. Мына алар дагы азыркы учурда потенциал менен таанышып, баягы Кыргызстанга кантип туристтерди алып келсе болот, ошону бүгүнкү күндө талкуулап аткан учуру. 2020 жылы пандемиянын шартында аталган тармак үзгүлтүккө учурап, туризмдин экономикадагы үлүшү 3.2%га түшүп кеткен. 2019 жылы бул көрсөткүч 5.2%ди түзгөн. Быйыл жайкы туризмди өткөрүү үчүн тийиштүү иш-чаралардын планы бекитилип, өткөн жылга салыштырмалуу 30-40%га калыбына келтирүү пландалууда. Эми былтыр аябай зыян келди 2020 жыл. Быйыл эми чоң кичине мындай алга жылдырууну күтүп атабыз, оңолууну күтүп атабыз. Биз ойлойбуз, эми быйыл баягы былтыркыга караганда бир 30-40% дагы жогорураак болушу мүмкүн. Анткени азыр Кыргызстан пандемиялык шарт жагынан мындай орточо өлкөлөрдө турат. Ошондуктан бизге келүүгө мүмкүнчүлүк бар, коопсуз өлкө. Ошентип биз чакырып атабыз азыркы учурда. Эми азыр жайкы мезгил көрсөтөт да кандай болот тургандыгы жөнүндө. Быйылкы өткөрүлгөн көргөзмө жарманке жылдагыдан өзгөчө болду. Анткени чогулгандардын мүмкүнчүлүгүн жана өлкөнүн туризм жаатындагы дараметин канааттануу менен кабыл алган президент Садыр Жапаров да иш чарага катышып, ар бир келген турк компаниялардын жол карталары жана мүмкүнчүлүктөрү менен бирден таанышып чыкты. Ал чет өлкөлүк туристтердин келишинин негизги себептери катары Кыргыз Республикасынын экологиялык жагымдуулугу, тоолуу ландшафттагы өзгөчө кооз жаратылышы, табигый климатынын ар түрдүүлүгү, Улуу Жибек жолу менен болгон тарыхый байланышы, көчмөндөрдүн салт санаасы, маданий байлыгы жана кыргыз элинин меймандостугу экенин белгиледи. Буга катар мамлекет башчысы экономиканын реалдуу сектор катары туризмди жигерди өнүктүрүү үчүн эл аралык туристтик рынокто кыргызстандык туристтик продукттарды таанытууга багытталган иш-чараларды тез-тез өткөрүп туруу зарылдыгын кошумчалады. Ошондой эле ал Кыргыз Республикасынын туризминин бир нече түрлөрү сунушталарын айтты. Экономиканын реалдуу сектору катары туризмди жигерди өнүктүрүү үчүн эл аралык туристтик рынокто кыргызстандык туристтик продуктуларды таанытууга багытталган иш-чараларды тез-тез өткөрүп туруу зарыл. Бүгүнкү жарманкеде Кыргыз Республикасынын туризминин бир нече түрлөрү экологиялык, ден соолукту чыңдоо, маданий билим алуу, айыл чарба туризми, жайлоо туризми, экстремалдык окуялык туризм, сындуу туризм тармагынын түрлөрү сунушталат.
туризмди өнүктүрүү үчүн мамлекет тарабынан мындан ары бардык күч аракеттер жумшала тургандыгын баса белгилеп өткүм келет. Бардык катышуучуларга чың ден соолук, жаркын маанай жана зор ийгиликтерди каалайм. Бүгүнкү мен көчмөнмүн аттуу 21-чи сыккол эл аралык туристтик көргөзмө жарманкесин ошону менен бирге жайкы сезонду ачык деп жарыялаймын. Майрамыңыздар кут болсун. Кыргызстанды экологиялык жана этнотуризмдин өлкөсү катары таанытуу жана өнүктүрүүгө багытталган көргөзмөнүн программасы 3 бөлүктөн турду. Алгач атайында айтылган айтчада келген коноктор үчүн көргөзмө уюштурулду. Анда соң чет өлкөлүк жана жергиликтүү туристтик компаниялардын эксперттердин катышуусунда Кыргызстан туризмдин өлкөсү туристтик форум өткөрүлдү. 100'den aşık turistik operatörlerden oşonda ile Kırgız öndürücülerinin başın biriktirgen Issyk Kölü 2021 el aralık körgözmö jarmankesinin jıyıntıktoochu bölgünü gelip oturat. Jıyıntıktoochu bölümünde bu uwakka çeyin Kırgız öndürücülerinin sap başında turgandar oşonda ile bugünkü jarmankede el sınından ötkön işkanlar işkerler sıylanmakçı. Bakıt Bekbolsunov, Bakıt Japarov, Asia TV, Issyk Kölü oblusu.